Bugün Batken rayonunun Samarkandek ayılındagı jalpı dargerler praktikalık borборунда özgüçü kırdaldar bölümü менен биргеликте машыгуу болуп өттү. Ага дарыгерлер практикалык борборунун метайымдары, бейтаптар жана өзгүчө кырдалдар жана ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери катышты. Машыгуунун максаты өрт чыккан учурда алгачкы жардам көрсөтүү жана бейтаптарды эвакуация кылуу жолдорун үйрөтүү болгон. Кененирээк кийинки сюжетте. Алло, саламатсызбы? Batken rayonunun Samarkandek aylındağı Samarkandek jalpı dargerler praktikalık borборунун maşığı boyunca ört kırsığı kattaldı. Kavarlağan met kızmatker jaynak var. Samarkandek dargerler borборунда ört taktikalık maşığı ötkörüldü. Jalpı dargerler praktikalık borборунда çıkan örtün ulam. Özgüçü kırdaldar ministerinin kızmatkerleri dargerler menen koşu beytaptardı koopsuz çayga köçürü işlerini alıp bardı. Alemi jabırkaган medicina kızmatkerlerine algaçkı jardam körsötülüp, tez jardam kızmatına ötkörülüp berildi. Өрт тактикалык машыгы өзгөчө кырдаалдар министринин Баткен облусу боюнча башкармалыгынын Баткен райондук бөлүмү тарабынан уюштурулуп, медицина жана ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери да тартылган. Андан соң өзгөчө кырдаалдар жана түрдүү кырсык же болбосо өрт чыккан учурда өзүн алып жүрүү эрежелери менен таанышууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ошондой эле өрт өчүрүүчү каражаттарын пайдалануу практикалык негизде үйрөтүлдү. Ушундай өзгөчө кырдаалдар катталган учурда ошо баягы топтун мүчөлөрүн аракеттери болуш керек. Алгачкы өрттөс башталган өрткө гана пайдаланса болот. Уже күчөйүп кеткенден кийин муну мен өчүргөн көмөкчү болот. Биз бүгүн Баткен районун боюнча өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн 2024 жылга дайын бекитилген планы негизинде Баткен районун Самаркандек айылындагы Самаркандек жалпы дарыгерлер практикалык борборунда өттүк тактикалык машыгуу өткөрдүк. Машыгууга өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн Баткен районун боюнча ички иштер бөлүмүнөн анан мед кызматкерлер тартылды. Машыгуунун максаты ушу практикалык борбордогу материалдык баалдыктарды, адам өмүрүн сактоо, жарандарды эвакуация кылуу, анан ушу мекемедеги алгачкы өрт өчүрүү шаймандарынын абалын, суу көлмөлөрүнүн абалын карап, ыктыярдуу өрттөн сактоо кошумдарын окутуп үйрөтүү. Bugün bizde ört öçürü koopsuzluğu boyunca maşğullar bolup öttü. Negizinen biz özübüzde pediatriski medработниктер ötközüp jürөбүз. Бирок bugün мына МЧС-тин сотрудниктери менен чогуу биринчи кандай жардамдарды көрсөтөт экенбиз, биринчи иш аракеттерди кандай кылат экенбиз билип көрүп чогуу өткөздүк. Негизи мындай маşğullar жакшы болот экен. Өрт өчүрүү шаймандарын кантип колдонобуз, кандай болот, ошолордун баарын билип алдык. Машыгуунун жыйынтыгында борбордогу өрт коопсуздугун камсыздоо боюнча түзүлгөн шарт жана келтирилген кемчиликтер боюнча маалымат жетекчиликке жеткирилип, белгиленген мөөнөттү калыбына келтирүү тапшырмасы берилди. Айбегим Набиева, жаңылыктар.